Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн биздин бир туугандар, амансыздарбы? Суук чындыгында аябай катуу түштү. Москвадагылар комментарий жаза кетиңиздер. Куртка алдыңыздарбы? Мен дагы бир эки күн мурда куртка алдым. Эми мен бир жерге барып кийингиле деп эм, туугандар. Көп жер тартып жүрөбүз. Кимге каяк жакын болсо, барып кийинсеңиздер болот. Анан бүгүн биз метро Кантемирскайдагы чайхана Долинаны тартканы келгенбиз. Бир катар сиздерге көргөзүп берелик. Метронун жанында Кантемирский улица 47. Могу метро 6-выходы Кантемирскийдин. 6-выходтан чыккандан кийин мына торговый центр турат го. Ошонун 2-нчи этажында иштөө убактыларыны, тамактарыны, ашканаларыны бардыгын көргөзүп берүүгө аракет кылабыз. Парковкалар бар экен. Жүрүңүздөр мындайраак барып көргөзөйүнчү. Могу знак турат го, көрүнүп атабы? Ошол знактын алдынан кирсеңиздер болот. Ал жерде дарбаза бар, мындай айтканда. Чайхана десеңиздер ачат. Бекер ошол жерге коюп чыгып чай иче берсеңиздер болот. Чайхана халал 24 саат дейт. Бургердин сүрөтү турат, Долина чайхана мына. Жүрүңүздөр, толук бир маалымат алып берейин туугандарым. Ушул Кантемирскийде жашаган бир туугандардын группаларына жөнөтүп коюңуздар. Элдер билсин, 1 жылдан бери бул чайхана иштеп келет экен негизи. Жүрүңүздөр. Жигиттер, кыскача бир-эки сүйлөп коесуңарбы? Тамактарын, даамдары боюнча. Кандай экен? Ассаламу алейкум. Десок жакшы? Жакшы. Иштер болуп атабы? Канча жылдан бери Москвадасың тууганым? 1 жыл болуп калды. 1 жыл болуп калды. Иштер жакшы болду? Жакшы. Бул Долинаны көптөн бери билесиңби, кандай? Ооба, көптөн бери билем. Тамактар даамдуу. Постоянно келебиз ушул жерге достор менен. Белгилери кандай? Белгилери да жакшы. Жакшы. Ишиң ийгилик. Суукта кыйналбай атасыңарбы? Суук катуу түштү бирок, а? 1-2 күн болуп калды, өтө катуу башталды. Мына туугандар. Жүрүңүздөр. Ичи жылуу экен, Кула каласа. Жүрүңүздөр туугандар. Здрасте. Ассаламу алейкум, Азизбек. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Жакшы өзүңүз. Мен сок жакшыбы? Иштер болуп атабы? Жакшы. Бир катар көргөзөлүк анда. Биринчи эле менюдан баштасак, а? Ке. Бул жакта меню. Алгын. Бул Долинанын бул канчанчы филиалы? Бул 3-чү филиалы. 3-чү филиалы. Биринчилери каякта? ВДНХ, Южные ворота. ВДНХ, Южные воротада. Тамактар өзгөчө экен негизи, мындай. Ооба, жакшы. Мына караңыздар. Бул жерде негизи ар дайым музыка жаңырып турат экен. Биз өчүргүзүп койдук. Бир катар токтотуп көрүп сындасаңыздар болот. Эми ойлоруңуздар, калтырыңыздар туугандар. Аштардын килограммы канчадан, Азизбек? 2300 килограмм. 2300. Ак күрүч, кара күрүч. Бардыгынын баасы бирдей же башкачабы, кандай? Ооба, бардыгынын баасы бирдей. Туулган күнгө 10% скидка болот. Постоянный гостторго десерттер болот. Кош бересиңер? Ооба. Чай, нан. Мына туугандар. Доставкалар бар жокпу? Бар, доставка. Канча сомдон жогору алыш керек? Болор, без разницы. Главное, ушул метрода болсо. Ушул жерге жакын жерлерге. Киргенде эле ошол сол жакта бал муздак саткан мындай жери бар экен. Мына караңыздарчы. Ушундай бал муздактар. Келип, кеңири алып жесеңиздер болот, Кудай калса. Могул жактан баштасак, тапчандардан, жүрүңүздөр. Бул жерден лифт менен деле чыксаңыздар болот экен. Бала чакалуулар ошол коляска менен деле оңой экен. Жасалгалары өзгөчө, необычный. Караңыздар. Жогорку деңгээлде жасалыптыр. Канча саат иштейт анан ошол айтып коелучу. Эртең саат 10дон, эртең саат 6га чейин иштейт. 6га чейин иштейт. Метро башталганга чейин. Просто мына. Оплаталар онлайн наличныйдан боло берет. Мына ушундай. Үстүрттөн мындай көргөзө кетелик. Мына өзүнүн сөрүлөрү бар экен бул жерде, караңыздар. Бул жерге дагы бир где-то бир 10дой бала отуруп, 12 адамды аш жеп кетсе болот экен. Мына ушундай. Бир катар үстүрттөн мындай көргөзө кетелик анда. Бул жакта дагы бир сөрүсү бар экен, бул жакта дагы бар экен мына. Бул жерде бир майрам болуп атыр, буларды тартпай эле кой биякты. Могул жагын тартып кой. Отуруштарды, сөкө салууларды деле өткөзсөңүздөр болот туугандар. Чакан. Мына ушундай. Жогорку деңгээлде жасалып бир. Азизбек, бул жерде артисттер дагы келип турабы же кандай?
Күндө саат 6-дан баштап ырдап баштайт. Ким келет бияка? Азим деген ырчыбыз келет. Азим деген. Живой болот бияка. Ооруп калып келе албай калды, бирок күндө ушул жерде. Саат 6-дан баштап. Бул жерде эң өзгөчөлүгү мына караңыздар. Башканасынын мындай ачыктыгында экен да туугандар. Жеген адам каяктан тамак жасалганын ар дайым билиш керек. Мен деле айтып жүрөм. Кудай кааласа мындан кийин ким чайхана тарттырабы, башка тарттырабы, кандай жасалтат полный тартып берем дедим. Эгер тарттыра тургандар болсо ошого даярдап анан чакырышат. Бардыгы ачык болгон жакшы, мына туугандар бар, вытычкалары бар. Бул жака эч кандай жет урбайт. Кудай кааласа ичкере кирбей эле коелук. Жүр. Мындан көргөзөлүк. Бир 5-600 квадрат метрдей экен, анан деле чоң бул могул жагы. Ооба. Бул тамактын аты неме мо? Бул тамак салат с баклажанами деген. Бул салат сладком бул. соусе. Бул жак горяч экен. Мына көргөзүп коелук. Мен айтып эле келем, биздин 30%дан ашуу мекендештерибиз ушул столовойлордо иштешет да. Байкадыңыздар да. Бул салаттарчы. Кандай салат? Бул салат даамдуу деген салат. Балдар канчадан буларды? 300дан. 300дан. Бул жагда чакан бар сыяктуу жер бар экен. Кофе даярдайбы бияктан кандай? Суусундуктар бар экен. Шириндиктер бар экен мына. Султан чай, кола, фанта, курут, максим тамга чейин бардыгы бар экен. Бул эми мындай жолугушууларды өткүзсөңүздөр деле болот экен да, могул жер аябай сонун экен. Бул жакты көргөзөлүк эле. Жерде чоң жол бар, бул жагда жакшы көрүнөт. Көп негизи паралары менен келиптир, эми тартканга бир аз уяттуу болду. Жүр, Азизбек, бул жакты көргөзөлүк. Болду. Бул жагы дагы өзүнчө керемет. Караңыздар. Сонун экен. Азыр эле бир жанагы эки бала сүйлөдү го, ошол балдар отурду бул жерде. Сүртөмдө көргөзүп коелук. Мына панорама сыяктуу, панорама могул жагы көрүнөт полный. Бронь этилип койгон булар кандай? Жок, бош эле. Бош эле булар. Канча адамга ылайыкташтырып салынган эми бул чайхана кандай? Бул чайхана примерно 200 адамга жараша. 200 адамга жараша. Тейлөлөрү кандай анан? Тейлөлөрү кандай? 10% болот обслуживание. Обслуживание биздин официант кыздар бар, сону обслуживать этишет. Канча мүнөттө адача болот эми узагы менен? Узагы менен 15 мүнөттө, если адам көп болуп кетсе, суббота воскресенье 20 мүнөттө. Жалп жок белдерден? Жалп жок. Мен айтарым, ошол көп эле жерди тартып жүрөбүз. Тейлөө жакшы болсо, келин жакшы бараң деген сөздөр болгон болсо ар дайым келет да. Биздин мекендештер ошол күтүп алуу, күзөтүү дегенге бир аз жогору экенбиз атайын. Ачык эле кыргыздарчы. Ошого жакшы мамиле кылып, азыр бул жерге чай иче турган келген мекендештерибиз бардыгы эле стройкада иштейбиз, таксиде иштейбиз, ушул бир бардыгыдан угабыз да ачык эле иштеген жерибизден анан акчабызга чай ичкени келсек дагы анан догурунуп, жок дедим го, андай дедим го деген болсо өтпөй калат. Жок, бизден. Тейлөө жакшы болуш керек. Тейлөө жакшы. Ишиңер ийгилик. Анан аш заказ бериш үчүн заранее чалып коюш керек, кандай болот? Ашыбыз 1,5 саатта даяр болот. 1,5 саат мурда чалып койсо, даярдап коебуз. Канча жылдык стажы бар поварлар ашпоздук кылат бияқта? Повардын 30 жылдык стажы бар. Каяктык? Өзгөндүк. Машалла. Мына туугандар, эгер ушул Кантемирде жашап, бул чайхананы билгендер болгон болсо, тейлөлөрү боюнча, тамактарынын даамдары боюнча кыскача өзүңүздөр ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер, анан группадан группага таратып коюңуздар. Билсин мына келип чай ичип кеткенге уютный мындай жакшы жер экен. Мен сунуштайм чындыгында. Мен биринчи жолу мындай билип келдим. Кантемирге негизи көп келет элем. Келерки видеолорун көрүшкөнчө. Сүйлөй турган сөзүң бар адам кичине. Кош келиңиздер биз жактарга. Рахмат. Тынч болгула. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп издеп аткандар болгон болсо, ишеничүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп коёмун. Дакан сайдайт кеңинен кийин 3 ай коюп берет. Чыкпай туруп чорундан базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп коюм ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.